Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Автосанча Корея. Мына бүгүнкү чыгышта бизде, туугандар, 2019 жылкы механика, double cab, 4 ВД, туугандар. Азыркы учурда без мочавина, туугандар. Азыр без мочавина издегендер өтө көп болуп атат. Мына машина эч кандай краска болгон жери жок, абсолютно таптаза, не битый, не крашеный, өтө сонун. Тем более 2019 жылкы, эски кузовдагы, без мочавина кузовдо. Сразу эле айта кетейин, Кореяда баасы 10 300 доллар, туугандар. Бир аз соодалашуу жолдору бар, туугандар. Кимге кызыккандар болсо, менин WhatsApp'ыма байланыша бересиздер, туугандар. 143 000 пробег жүргөн механика, 2.5 дизель, 4 ВД, өтө күчтүү болот экен. Билесиздер, азыр Кыргызстанга өтө көп 4 ВДларды алып атат, туугандар. Бул жанагы без мочавина, баш оорусу жок дегенден ушул, туугандар. Булар уже жок, туугандар, аз эле калды. 2019дар, ошо жетишип калыңыздар, бирөө чыгып калды азыр. Ички состоянияларын бир сыйра көрсөтөйүн. Эки дөңгөлөгү тең размер бир жана портретный передний 15-размерде, туугандар. Дөңгөлөктөрдүн состояниясы жакшы экен. Мына, туугандар, машинанын полный обзорлору бар, туугандар, көрөм десеңиздер. Мына, туугандар, полный ичтери таптаза экен, потологу дагы таза, моторлук коробкалары деле өтө сонун экен, туугандар. Астында бир сыйра көрсөтө кетейин. Мына астыларын деле бир. Так, бул жакта запаскалары бар экен, мына запаска бар экен. Биякта вин номерлери көрүнүп турат, көрүнөт экен. Сүрөткө тартып койдум, сүрөттөрүн деле жиберип койдум, туугандар. Мына, туугандар, кимге туура келсе, чала бересиздер, жаза бересиздер, туугандар. Иншалла, жакшы состоянияда экен машина, без ДТП, өзүнүн родной окраста. Бисмилля. Мультируль, туугандар. Мына эски кузовдордун мультирульдары, комплект: подогрев руля, подогрев сиденья, подогрев, штатный магнитофон, кондиционер, печка, антизанос, 4 ВД раздатка, AUX, USB, туугандар. Полный бар, алты ступка механика. Так, пробег эч кандай, 143 000 оригинал пробегде, туугандар. Эч кандай проблема жок, сразу эле өтө алат. Так, ручник күйүп турат азыр. 4 ВД кошулду, туугандар, ана. 4 ВДн коштук, туугандар. Үздүм, эки ВД эле кылып койдум. Мына эч кандай проблемасы жок, кошулуп, үзүлүп атат, туугандар. Машина состояниясы өтө сонун экен, туугандар, жетишип калыңыздар. Машина полный заводской эмелерде турат. 2019 жылкы, туугандар. Кыргызстанга кирет, жол киреси 2000 доллар болот Кыргызстанга. Ал эми растаможкасы болсо, где-то бир 1250 доллардай чыгат. Оформление 600 доллардай чыгат. Жетишип калыңыздар. Автосанча Корея. Кимге кандай машина керек болсо, комментарийге жазып коюңуздар, туугандар. Биздин WhatsApp группаларга кошулуп, ошол жерден обзорлорду көрүп турсаңыздар болот. Биз Түштүк Кореяда ушундай портерлерди издеп, колдон келишинче арзандан таап бергенге аракет кылабыз. Биз кызматтабыз, иншалла. Чалыңыздар, жазыңыздар, туугандар.